Бишкекте бүгүн биринчи жолу ойлоп табуучулардын, кол өнөрчүлөрдүн, балдар жана өспүрүмдөр чыгармачылыгын камтыган көргөзмө өткөрүлүүдө. Иш-чараны интеллектуалдык менчик жана инновациялык мамлекеттик кызматы уюштуруп, ага өлкөнүн бардык аймактарынан ишкер чөйрөнүн, жогорку окуу жайларынын жана атайын мектептердин өкүлдөрү чакыртылган. Андагы уникалдуу эмгектери тууралуу кабарчыбыз Самат Асипов айтып берет. Уникалдуу музыкалык аспап ойлоп табуучунун жеке колдонуусу үчүн жасалган. Бир жагы комуз, экинчи бети кылгыяк, дагы бир жагы домбра. Автор Таштанбек Сооронбаев музыкалык шайманды үч илтик деп атаган. Эмгекти жаратууга 5 жылга жакын убактысын сарптаганын айткан каарманыбыз 20 жылдан бери музыкалык аспаптарды, эстелике берүүчү буюмдарды жасап келет. Үчөө тең бириксе ынтымак болсун деп, баарды ынтымактуу болсун деп. Мисалы үчүн казактардын домбуразын кошконум, казактар менен кыргыздар ынтымактуу болсун, бири бири менен ынтымакта жашасын. Анткени казак кыргыз бир тууган да, илгертен эле. Көргөзмөнүн башка катышуучусу Ринат бактан, темирден жана кагаздан жасалган аттын сөлөкөтүн алып келген. Этот механизм может преодолевать любые препятствия и одновременно может перемещать грузы. Осмон Рыскулбеков булгаарыдан кышкы калпак жасаган. Улуттук баш кийимдин өзүнчө өзгөчөлүгү бар экен. Мен гүлдүрүп айтып коем да, три в одном деп коем да. Астан караганда калпак, артынан караганда тевти. Анан бороондо түшүрүп койсо тумак болуп калат да, кулакта жылуу жүрөт, моюнда жылуу жүрөт. Жергиликтүү кол өнөрчүлөрдүн жасаган эмгектери чынында укмуштуудай. Көргөзмө кийиз жасалгалары, булгаары баш кийимдер, трактор, күн энергиясы менен суу жылытуучу жабдыктардан тартып, зер буюмдарына чейин толгон. Бардыгы ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн эмгектери. Биздин кыргыздарыбыз кээки жерде мындай тоготпогондукпу же билимсиздик кылып жакшы маани бербей коюп атышат. Бирок убакыт өткөндөн кийин, 3 жыл 5 жыл өткөндөн кийин алар келип, мен ушундай чыгармам бар эле, ойлоп табуум бар эле, тиги башка фирма алып кетиптир же башка мамлекет чыгарып алыптыр, бирок негизи меники болчу деп кийин уже кечиккенден кийин кайрылып калып атышат. Азыркы күндө 2000 ашык ойлоп табуучунун эмгектерине патент алынган. Бул көргөзмө биринчи жолу уникалдуу жасалгалар менен элди тааныштыруу үчүн уюштурулган. Иш-чара 19-20 май күндөрү Кыргыз драма театрында өтөт. Кирүү акысыз. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Коомдук Биринчи канал.